Birinci yolu negiz okkanda bayağı barız ile şengen mes biz. Al jön ile jasalmağı. Anan oşoyntu atıp bizge negizde narınga gelbeydi qa degemiz. Narın soğuk, narında virüs ölüp qalat qa deyip. Andan kelin gelip kaldı. İşe çıkpay oturdum. Bir ay, iki ay oturduk. Andan kelin telefon çalular bolup qaldı mağa. Tolkun ушундай бир демилге көтөрүлүп атат. Кел кошул биздин командага деп. Андан кийин общий бир жалпы жыйналыш болгон. Ошондон ошондон кийин талкуулап эмне кылабыз, кандай кылабыз, ким эмне милдеттерди алсын деп анан ошол жактан талкууланып анан бөлүштүрүлгөн да. Ошондон кийин анан биз бирге эсептик штабы ачылып, биз жардам берүүлөрдү баштап, ошондон кийин башталган бардык демилгелер. Коронавирусту биринчи жолу укканда бул деле саясий оюн деген мен элдерде көпчүлүк элдер сыяктуу. Анан ишенген эмесмин, такыр эле ишенбейли. Бирок ишенбесем дагы өзүм маска таанып жүрчүмүн, маска таанып антисептик. Анткени бул мыйзамга баш ийлик, азыр мыйзамдын баары тең маска таанганга деп атат, эшикке чыкпага деп атат. Ошого дагы көңүл бурдум. Ошентсе биз көбүнчөсү ошо больницаларга барганда өз көзүм менен көргөндөн кийин чындап эле ушул ооруп бар экен дедик дагы анан кыйналып, аябай ооруп жаткандарды өз көзүм менен көрүп аттык. Негизи могу биз биргебизге түзүлгүч өктү. Биз мындай эле нарын жаштары деп алектенип жүрдүк анда жана комендантский час болгондо биз ошолорду карап жардам берип жүрдүк. Андан кийин комендантский часта эми негизи элдерде баягы үйгө кир десең укпайт экен анан ошол убакта биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп аттык. Үйгө кириңиз, маска тааныңыз. Ушундай оору бизге дагы, жаман оору бизге дагы келди. Спосттордо да тура баштадык. Биз эң биринчи волонтер иштеп баштаганда эң биринчи бул дезинфекция иштери менен баштаган. Дезинфекция кылып жана мекемелерди андан кийин ошо штаб түзүлгөндөн кийин биз уже больницаларга кире баштадык да, красный зоналарга чейин кирип аттык. Аяка кирип врачтарга тамак экип берип аттык. Ошол убакта мындай аябай ооруп жаткандар, кыйналып аткандар өз көзүм менен көрдүк да. Анан биз көргөндө аябай эле мындай ыйлаган учурларыбыз да болду да, чын айткандачы коронавирус учурунда мындай өлө кыйналып жатышса башкалары. Анан кээ бирөө кайда бири карап иште жүрүшсө, анан биз болгон жаштардан биригип алып ушинтип иштеп атсак, анан эмнеге биз мынтип иштеп атсак, жардам берип атсак, башкалар кайда бири карап кайра ушу ооруну күчөтүп атышат, оору мындай өздөрүнүн тазалыгын сактабай атышат деген сезим болгон. Анан биз ошо жаштар чыгалы, баарыбыз биригели ушундай маалда бирикпесек качан биригебиз деген принцип менен өзүбүздүн коомчулукту өзүбүз сактабасак ким сактайт деген принцип. Өзүбүз эле 6 миллионбуз, анан андан да азайбай эле деп. Дары да таратпастан тамактарды да таратып берип аттык. Врачтардын дагы немесин ойлоп аттык. Анан биз деген канча бир 10 чактадай стационарларга таратып берип аттык. Анан бизди врачтар кадимкидей эле күтүшчү. Бизди балдарындай эле жакшы көрүп алып барган сайын ыраазычылыгын айтып, кичине кечигип калсак аябай күтүп, чогуу алып күтүшчү. Анан биз кирип барганда эле сүйүнүп, чоң рахмат деп суюк тамак ысык кезинде жеткирчүбүз. Эч качан оорубаңыздар, өзүңүздөр чарчабаңыздар. Кудай таалам сиздерге дагы ыраазычылык берсин. Сиздер ушул бейтапка врачтарга колго кол болуп, бутка бут болуп жардам берген үчүн Кудай таалам дагы көп көп сиздерге берекесин бере берсин. Волонтерлукта мындай да, мисалы башка жерге барганда сен кичинекейсиң деп аны көп сүйлөтпөй, нары отургузуп коюп ушундай бир нерселер боло берет да. А биз волонтер болгондо баардыгын үнү кылыш керек, баардыгы бир ойго келиш керек, баардыгы компромисске келип анан жумуш кылыш керек, командная работа деген алыш керек да. Жарсылык менен алектене баштагандан кийин мындай кругозор чоңоюп, кенен терең ойлоно баштадым. Баарын эле чоңдорго түртө бербеш керек экен, биз деле кылсак болот экен үйдө жата бербей. Өзүбүздү кандайдыр бир деңгээлде өзүбүздүн коомчулугубузга, Кыргызстан боюнча пайдабызды тийгизсек болот экен. Мен деле үнүмдү уксам, айтсам болот да, баягы угаттырбай башкалар деле деген бир ой пайда болуп, өзүн жакшы жагынан көрсөтүп баштайт да, активдүүлүк жагынан көрсөтүп баштайт. Жарандык коомдой биригип, ынтымактуу болуп, биз бири бирибиздин сөзүбүздү түшүнүп, бири бирибизге поддержка бергенде бул көп эле нерсе өзгөрчү элек экен да. Негизи эле баягы жаштар чыгат экен биринчи эле. Анан биз кылбасак ким кылат? Мындай тааныбаган деле, мындай сырттан эле карап жүргөн байкелерди, эжелерди деле ошол убакта биригеге калып баарыбыз тең штаб түзүлгөндө деле
бизнесмендер эле бүт бар тармактан болду да. Иштеп аткандар эле мекемеде иштеп аткан бүт бар бириге калып чогуу иштейлик деп анан. Азыр ушул темп менен кетсем, жарандык болом. Биздин мамлекетте көп эле жакшы өзгөрүү болчу да.